Өз жашыңыздан 20 жылга жаш көрүнгүңүз келеби? Тамактануу эрежеси. Эгер сиз күн сайын помидор же томаттын ширесин, соусун колдонсоңуз, 9 айга карылыкты артка сүргөн болосуз. Күндө анча чоң эмес өлчөмдөгү шоколадты жесеңиз, бир жыл 9 айды кечеңдетесиз. Жакшы майга жасалган тамак жесеңиз, 3 жыл 3 айды артка жылдырасыз. Күн сайын 5 түрдүү жемиш жесеңиз, бир жыл 3 айды жаштыктын эсебине кошосуз. Бир күндө 300 грамм жаңгак жесеңиз дагы, 3 жылды жеңген болосуз. Кайнатылган же дымдалган, болбосо буга бышырылган балыкты көп жесеңиз дагы, 3 жыл сиздин пайдаңызга деп бекем ишениңиз. Курамында кальций бар тамак жесеңиз, жарым жылга жаш көрүнөсүз. Күн тартиби. Күн сайын эртең мененки тамакты сөзсүз ичсеңиз, бир жыл 1 ай. Күн сайын таза абада 1,5 саат сейилдөө сизге бир жыл 7 айды жаштык катары тартуулайт. Жумасына жарым саат көнүгүү жасоодон, тепкичтен чыгуудан сиз дагы бир жыл 8 айга жашарасыз. Ар күнү 7 сааттан кем эмес жакшы уктап, жагымдуу түш көрүүдөн сиз 3 жылдан 12 жылга чейинки убакытты уурдасаңыз болот. Витаминдердин пайдасы. Дарыканадан өзүңүзгө минералдар менен балансталган витаминдерди сатып алуудан аянбаңыз. Бул сизге 3 жыл 4 айга жаш көрүнүүгө жардам берет. Курамында витаминдери бар тамакка кошулуучу кошумча каражаттарды колдонсоңуз, алар сизди 1,5 жылга жашартат. Күн сайын В6 витаминин колдонсоңуз дагы, 3 ай сиздин пайдаңызга. Жогорудагы эрежелерди мүмкүн болушунча сактасаңыз, жаштыгыңызды уурдап жаткан убакыт жарым жылга токтоп калгансып сезилет. Эгер бул эреженин баарын сактасаңыз, анда 2 жылдан кийин сиз өз курагыңыздан 15 жылга жаш көрүнөрүңүзгө ишене бериңиз. Пайдалуу адаттар. Тез-тезден чын дилден каткырсаңыз, бир жыл 9 айдан 8 жылга чейин жаш көрүнүү сиздин колуңузда. Тишиңизге кам көрүүнү унутпай, ар бир жарым жылда сөзсүз тиш доктурдун кабылдамасында болуу сизди жаш көрсөтөт. Колуңузду дайыма жакшы каражат менен жууп, таза кармасаңыз, өзүңүздүн чыныгы курагыңыздан 3 айды кемиткен болосуз. Абдан оор учурларда өзүңүздү сабырдуулук менен кармоого аракеттениңиз. 3 жолку катуу стресс сизди 32 жылга картайтып, жаштыгыңызды байкатпай, заматта уурдап коерун эсиңизден чыкпасын. Дайыма салмагыңызды 18 жашыңыздагыдай кармап жүрсөңүз, бул сизди 6 жылга жаш көрсөтөт. Мына, урматтуу аял заты, эми баарын санап көрүңүз да, колуңуздан келгенин аткарууга аракеттениңиз. Анткени аял дайыма сулуу, жаш болууга милдеттүү.